Туугандар, ассалому алейкум! Метро Дубровкадабыз. Бул жерде өзүбүздүн кыргыздардын салондору бар. Ошо 21-август, понедельниктен проверка башталат дегенден баштап эле той болот. Кудайга шүгүр, тынччылык эле. Текшерүүлөр негизи эле буга чейин болуп келген. Провокация калтырбаңыздар. Бир эки ошол наркы болду, берки болду деп группадан группага тарашып жүрүшөт. Эми кудай сактасын, документтерге этият болуп жүрө берелик. Мына ушундай. Кечээ күнү ошол аккордеон менен катуу ызы чуу болду эле, ырдашып биздикилер. Жакшы погода дагы бир салкындай түштү бир эки күндөн бери. Самокат деп бир жыргап келелик биз. Тынчтык, аманчылык боло берсин. Кудай кааласа, тынч Москва, иншалла.